Beyiş Nuru. Alam kantip jok bolot. Чоң кыйроо. Ошол күнү биз асманды жазылган барак оролгондой түрөбүз. Биз алгачкы жаратууну кандай кылган болсок, аны убадабыз боюнча кайрадан ишке ашырабыз. Акыйкатта биз кылуучубуз. Алар капырлар. Чындыгында эле Аллахты чыныгы кадырлоо менен кадырлай алышпайт. Расында кыямат күнү бүткүл жер бети анын уучунда. Асмандар да анын колуна жыйналат. Ал Алла, алардын кошкон шериктеринин аруу жана бийик. Мурунку темада айтып кеткенибиздей, аалам чоң жарылуудан улам пайда болду. Тагырагы жаратылды. Андан бери болжол менен 15 миллиард жыл өттү. Бүгүнкү күндөгү илим ааламдын көлөмү белгилүү өлчөмгө жеткенден кийин тартылуу күчтөрүнүн негизинде токтоп, кайра акырындап тартылып кичирейип жок болору билдирилүүдө. Бул кубулуш илимде чоң кыйроо деп аталат. Бул процесс кантип ишке ашат десеңиз, жогорку температурадагы ысыктыктын жана кысылуунун натыйжасында аалам бырышып, анан андан ары кичирейип жок боло баштайт. Муну Стэнфорд университетинин физик илимпозу Ренат Каллос жана Андрей Лин мындайча баяндайт. Аалам акырындап кичирейип жок болгону баратат. Көзүбүзгө көрүнгөн жана көрүнбөгөн бардык заттар протондон дагы кичинекей көлөмдө кичирейет. Кудум эле ийненин көзүнө кирген сымал кичирейет. Илимде кара энергия деген энергия бар. Ал бара-бара терс энергияга айланат. Соңунда бул энергия ааламдын тең салмактуулугун бузат. Анан ааламдын акырындан жыйырылып чөгүүсүнө жол ачат. Физик илимпоздору кара энергиянын терс энергияга айланарын жана анын ааламдын тең салмагын бузуп аны кыйроого учуратарын билишет. Бул процесс Куранда эки жерде төмөнкүчө баяндалат. Биз алгачкы жаратууну кандай кылган болсок, аны убадабыз боюнча кайрадан ишке ашырабыз. Асмандар да анын колуна жыйналат. Курандагы бул билдирүүлөр чындап мужиза. Аны эч ким четке кага албайт. Себеби, илимпоздор да Курандын кабарын тастыктап туура деп айтышууда. Ааламды жоктон жараткан Алла, албетте күнү келгенде аны кайрадан жок кылып, бул сыноо дүйнөсүн жабат. Демек, ар бир нерсенин башталышы, жетилиши жана аягы болгон сыңары, бул ааламдын да жаралышы, өсүп өнүгүшү жана бүтөр соңу бар. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.